Салам достор, мен Алыдиши уулу Акчоодан Карачы айылынан болом. Бүгүн сиздерге тааныштырмакчы болгонум кыргыз улутубуздун элдик ырларынан тааныштырмакчымын. Düşmey başından almana saydı cetilde Saçına varız manası Hakkında çıkıp tutsalgan Atene aksıl kırgızsın Aksarığı da maydan olsan da Калманбет Абдыкерим уулу Аптынам район даражалуу кыргыз улутубуздун элдик ырлар мураскору. Ошондой эле менин устатым. Устатым ырды аткарганда жан дүйнөң менен зесим, чыныгы зесим менен берилип ырдаганда гана ыр уккулуктуу болот деп үйрөтөт. Тегишекте бар, тегишекте. Эми жакшы шерт. Оданыбызда чоң кичик мааракелерде бизди атайын сунуштайт. Ары эмге үскө бөлөп, маяна ажыратып берет. Кыргыз элдик ырлары болсо, турмушубузда кем болсо болбой турган бир бөлүгүнө айланган. Биздин кыргыз улутубуздун элдик ырларын жактырып угушун жана кыргыз улутубуздун салт сана тарых маданиятын түшүнүшүн үмүт кылабыз.